Бул жерде 45 миң сомдон 60 миң сомго чейин берилип, бирок андан түшкөн пайда бир дагы тыйын өкмөткө кетпейт. Суусу бекер, бардыгы бекер. Мынча тонна буудай алдык дейбиз, бирок ошол бүгүнкү күндөгү мына Ош облусунун аймагындагы алып аткан буудайдан өзүбүз оруп жыйнап алган буудайдан биз 1 килограмм дагы ун жасай албайбыз. Мен 47 центнерден алдым, үйрөн чарбаңар 19 центнерден алды дейт. Кимибиз элге көбүрөөк пайда берип атабыз? Алып аткан кредиттин жарым баасын жабыш керек. Банктардын талабы ушунда. Ага жетпесе, анда банк да айтат, кечирип кой, биздин коопсуздугубуз бар. Ошондуктан бере албайбыз дейт дагы. Көпчүлүк дыйкандар сыртта калып кетти. Салдыдагы 30 мүнөттө кызматыңыздарда мен Нуржамал Баргыбаева болом. Биз бул чыгарылышта айыл чарба жаатына кайтууну чечтик. Анткени күз мезгили келип, дыйкандар эгин талааларда түшүмдөрүн жыйноо менен алек. Ошондуктан биз Ош облусунда түшүм жыйноо өнүктүгү кандай жүрүп жатат, жыйнаган түшүмдөрүн дыйкандар кандай негизде сата алышат, мына ушул маселеге токтолобуз. Ал үчүн студиябызга атайын конокту чакырганбыз. Сиздер менен конокту тааныштыра Данияр Жаныкулов агайыбыз, саламатсызбы? Президенттин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары келген. Дагы бир ирет кош келдиңиз, Данияр мырза. Негизи ошол биринчи жалпы маалыматтан баштай берелими? Ош облусунда баягы оруп жыйноо иштери, түшүмдү жыйноо иштери кандай жүрүп жатат? Бүгүнкү күндө Ош облусунун аймагында түшүм жыйноо иштери бул кылкандуу дан эгиндери боюнча биз толугу менен бүттүк. Эң акыркысы ошол Чоң Алай районунда бүтөт бизде. Мына 2 жуманын тегереги болду. Чоң Алай районундагы толук кылкандуу дан эгиндери менен тазалап бүттү. Азыр картошкалар казылып атат, пахта терими жүрүп атат. Жалпысынан Ош облусу боюнча 2,8 миллион гектар жер аянты бар. Бул жалпы аянт. Анын ичинен ушу 41,6 миң гектар жеринде калктуу конуштар турат. 6,10 миң гектар жеринде көп жылдык бак бар. 133,3 миң гектар жери бул жайыт жерлер болуп эсептелет. 167 миң гектарда токой аянттарыбыз бар. 180,7 миң гектар жери бул айыл чарба эгиндерине арналган жерлер. Ошонун 97 миң гектарында сугат, 83,658 гектар жери кайрак болуп эсептелет. Анан ушул 528,7 миң гектар жер аянттары бул кызыр аңыз, баягы чөп чабык, саздак, айыл чарбасына жарамдыгы жок жерлер болуп категорияларына бөлүнүп кетет. Биз мына быйылкы жылда ошо түшүмдү жыйноонун жыйынтыгы менен ыйгарым укуктуу өкүлдүн тапшырмасы менен ошо айыл чарба багытын атайын анализ жасап, Кыргыз Республикасы министрлер кабинетине, айыл чарба министрлигине биз кийинки жылкы түшүмгө өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө сунуштарды дайындап атабыз азыр. Бүгүнкү күндө буга эмне себеп болду? Бизде баягы эле айыл чарба багыты эмне үчүн өнүкпөйт, өспөйт, өзгөрбөйт? Бардык жерде айыл чарба багыты айтылат, бул өнүкпөй жатат, жылбай жатат, башка болуп атат. Себеби бизде бүт эле статистика кагаз менен бар экен бизде. Кагаз жүзүндө бүт бардыгы эгилген, бардык жерде укмуш түшүм алынып атат, башка болуп атат. Жыйынтыгында фактически келгенде биздеги эгилип аткан ошол эле кылкандуу дан эгиндеринин ичинен ушу буудайды ала турган болсок, сапаты таптакыр жок. Таптакыр жок. Мына биздеги эгилип аткан ушу кылкандуу дан эгиндеринин ичинен ушу эгинди ала турган болсок, кликаюнасы бизде 12ден 17ге чейин эле болуп атат. А эгерде унду бере турган буудай бул 27ге чейин кеч керек кликаюна. Биз анча жерибизге кагаз жүзүндө айыл чарба министрлигинен сунуштама келет экен. Мына бир жылга, мисалы мынча жылга кылкандуу дан эгиндеринин аянты, анын ичинде буудайдын аянтын көбөйтүү жөнүндө сунуш беребиз деп. Бирок жыйынтыгында эмне болот, аны ойлогон эч ким жок. Аянтын көбөйткөн менен биз жыйынтыгында түшүм алып атабызбы, алган жокпузбу? Эгер ала турган болсок, ошол түшүмдөн дыйкан канчалык пайда көрүп атат? Бул жагы эсептелген эч нерсе жок. Ура менен эле кагаз статистика мынча тонна буудай алдык дейбиз, бирок ошол бүгүнкү күндөгү мына Ош облусунун аймагындагы алып аткан буудайдан өзүбүз оруп жыйнап алган буудайдан биз 1 килограмм дагы ун жасай албайбыз. Себеби анын мүмкүнчүлүгү жок. Баягы чоюлчактагы кликаюна деп коебуз беле. Ошону менен биз эч нерсеге жарабайт экен да, ал жемге кетет. Анын үчүн биз кошуна Казакстандан башкадан буудайды сатып алышыбыз керек дагы, кликаюнасы чоң көп буудайды сатып алып, ошону менен аралаштырып, анан кийин
ун чыгарганга өтөт экенбиз да. Ошон үчүн биздин будайларды өзүбүздөгү тегирмендер, ун чыгара турган тегирмендер башкалар алып муну пайдалана албайт. Бул баягы өзүбүздүн кара тегирмендер, суу тегирмендер башка гана пайдаланып өзүбүзгө ун чыгарбасак, ага мүмкүнчүлүк жок экен. Ошол себептен быйыл бизге Айыл чарба министрлигинен дагы кат келди. Ошол кылкандуу дан эгиндери, анын ичинде буудайдын аянтын көбөйтүү жөнүндө. Биз ошол кат келгенден кийин анын анализди баштадык. Кыдырып, ыйгарым өкүлдүн тапшырмасы менен мен ушу атайын үрөн чарбаларын кыдырып чыктым. Үрөн чарбалары деген чындыкты моюнга алышыбыз керек. Үрөн чарба деген аты эле бар. Башка ичинде кылынып аткан иш жок. Дээрлик бардыгында жок. Эч бир үрөн чарба максаттуу багытта иштетилбейт. Ал эгерде пахтанын үрөнүн өндүрө турган чарба болсо, ал жерде буудайы дагы бар, жүгөрүсү дагы бар, башкасы бар, бүт бардыгы таптакыр эле башка жакка өтүп кеткен. Анан үрөндөрүбүздү көрүп атабыз да. Жаңы үрөндүн сорттору жокко эсе. Эң жаңы деп үрөндөрдү көрсөтүп атышат. Ал жерде тиги 90-жылдары биз бала кездерде ушул экчибиз да ошол үрөндөрдү. Ошондогу будайдын үрөндөрү бүгүнкү күнгө чейин интенсивный деп коет. Ошол дагы эле биздин үрөн чарбаларда жүрөт. Үрөн чарбалар чындыгын айтып моюнга алышыбыз керек. Өздөрү үрөн менен камсыз кыла албайт. Анан каяктагы элди айтабыз. Анан кийин эл колуна тийген үрөндү кайсыл жерден тапса, ошол жерден таап, анан ошону эгип атат. Анан жыйынтыгында келип эле дыйкан пайда көрбөй калып атат. Мисалы мына 1 гектар жерден мына биз эсептеп көрдүк. Мына быйыл 2022 жылга ала турган болсок 40.718 гектар жерде бизде буудай айдалган. Ошодон область боюнча мына Сугат жерден 34,3 центнерден алып атабыз, Кайрак жерден 19,4. Жалпы область боюнча жыйынтыктаганыбызда 23,2 центнерден биз буудай алып атабыз. Үрөн чарбасына барганыбызда мына өткөндө Айыл чарба министри дагы өзү ай киши дагы келип үрөн чарбасын чогуу барып текшергенибизде дыйкан айтып атат. Мына мен мигрантмын дейт. Орусияда жүрдүм дейт көп жылдар бою. Анан былтыр келип ушул жерге атайын эгин айдадым дейт. Мына менин жерим, мына сиздердин үрөн чарбанын жери дейт. Экөөбүз кошунабыз дейт. Мен 47 центнерден алдым, үрөн чарбаңар 19 центнерден алды дейт. Кимибиз элге көбүрөөк пайда берип атабыз деген суроону коюп атат да. Ошон үчүн жана дыйкандардын арасында үрөн чарбалардын жерлеринин бардыгын тараткыла. Булар 200-300 гектарлап жерлерди кармап жатат, бирок жыйынтыгында өздөрүнүн максаттуу ишин аткарган жок, дыйканга үрөн берген жок. Демек, мунун эмне кереги бар мындай чарбанын? Бизге таратып бергиле, биз андан көрө өзүбүз өстүрөбүз, өзүбүз көбүрөөк пайдап келебиз деген дыйкандар көтөрүп аткан маселе дагы ушул жерден келип чыккандыгын анан ошол текшерүүнүн жыйынтыгында түшүндүк да. Анан мына 23,2 гектардан область боюнча жалпы алганыбызда бүгүн эми 94,3 миң тонна буудайыбыз алдык деп атабыз. 1 гектар жерден 23,2 деген бул дыйкан 1 гектар жерден 2 тонна 300 килограмм буудай алат деген сөздүр. 2 тонна 300 килограмм. Бүгүнкү күндө базардагы буудайдын баасы 20 сом. Материалдык резерв фонду бар бизде. Фондко акча бөлүнөт мамлекет тарабынан. Мына быйыл дагы бөлүндү. 25 сомдон баа коюлуп, материалдык резерв фонду 25 сомдон буудайды алып атат. А базардагы баа 20 сом. 20 сомдон ошондо сатканда дыйкан 40 миң сом, дагы 23 бүтүн эме экен, баягы 2300 килограмм, 300 килограммына дагы кошо турган болсок, бир 45 миң сомдой пайда көрөт экен. Ошол 45 миң сомдун жарымынан теңи чыгымга кетет. Ал жерде техникасы жок, айдаш керек, башкалары болот, анан жер семирткичи бар, сугат суусу бар, ошентип олтуруп дыйкан жарымынан көбүн чыгымга кетирет дагы, пайдасы ал жерде бир 10 миң сомдун тегерегинде пайда көрөт. Ошол эле учурда биз эсептеп көрүп атабыз, мына шаалы, мисалы көрүп чеккен талааларды да кыдырып көрүп атабыз. 300-400 миң. 1 гектар жерден дыйкандын пайдасы, жалпы пайдасы 300-400 миң. Ошонун 100 миңи, 200 миңи даже чыгымга кеткен күндө дагы 200 миң сом дыйкандын чөнтөгүндө калат. Пахтаны алалык, мына жөнөкөй эле пахта. Мына 1 гектарынан 24 центнерден айланып атат. Мына былтыркы жылга 2021 жылга 8158 гектар болсо, бүгүнкү күндө 9403 гектарга 2022 жылы алып атабыз. 1 гектар жерден пахтага дыйкан 400 миң сом пайда табат. Анда эмне үчүн биз дыйкандарга эгин эктирип эле жөн эле убара кылып атабыз? Ар бир областтын, ар бир аймактын өзүнүн жеринин, элинин шарты бар.
Бизде аба ырайы, мына Кара Суу району, айрыкча Араван районунда пахта өстүрүүгө илгертен Союз мезгилинен бери пахтанын мекени болуп келген Араван, Кара Суу. Анда биз дыйкандарды жөн кыйнап эле эгин эктирип, статистика кагаз жаза бербей, пахтага мүмкүнчүлүк бербейлиби деп атабыз. Biz egin talasın, paxta talasın көбөйтөлүк. Бизге мүмкүнчүлүк бергиле эки районго. Биз мына 2022-2023 жылга 1,5 миң гектарга ошол пахта таласын көбөйтүүнү азыр максат кылып атабыз. Ошонун үстүндө иштейли, бизге мүмкүнчүлүк бериңиздер деп мына өкмөткө да кайрылып атабыз. Анын үчүн министрлер кабинетинин атайын өзгөртүү киргизүү жөнүндө токтому керек. Башка мына Ноокат районун алалык. Мисалы, Ноокат району тамекини өстүрүп келген. Бул өмүр бою Советтер Союзунан бери. Эмне үчүн Ноокат районуна биз бүгүнкү күндө тамекини өстүрбөйбүз? Алма бактары түшүп атат, шабдалы бактар түшүп атат, клубника. Өткөндө биз ушу айыл чарба департаменттеринин башчыларын, дыйкандарды, акимдерди бүт бардыгын кошуп туруп штаб өттүк. Өзүбүздө ыйгарым укуктуу өкүлүнүн башчылыгы менен. Эми ошол жерде дыйкандарды чакырдык. Бул заманбап дыйкандар да. Ноокат районунда жаш жигит клубника өстүрүп атат. Клубникадан 1 гектар жерден түшө турган пайда $50,000. 1 гектар жерден. Бул жомок эмес. Бул бүгүнкү күндө өз көзүбүз менен көрүп, реалдуу жашоодо көрүп аткан нерсе. Ошол жигит айтып атат, мына чет мамлекеттин бүт бардыгын кыдырып келдим дейт. Бир топ жерлерин кыдырып, башкасын кылып келип, ошол сортту алып келип өзүбүзгө өстүрдүк дейт. Бизде клубниканын эң жакшы мекени Ысык көл облусу да, Ысык көлдө эң даамдуу клубника өсөт, жакшы сапаттуу клубника. Анан Чүй облусунун тегерегинде айылдарда клубника малинанын мекени. Мына салыштырганда Ноокат районунда өстүрүлгөн клубника менен Ысык көлдө клубниканын даамы дейт бирдей. Биздеги Кыргызстандагы эски сорттор 1 гектарине 3 тонна, эң жакшы берген 4 тонна клубника берет. Жаңы сорт менен 20-25 тонна 1 гектаринен түшүм алса болот экен. Мына ошол жаңы сортту биз жайылталы дейт. Дыйкандарга окутууларды өткөрөлүк дейт. Жер бергиле. Жер бергиле, биз мүмкүнчүлүк болсо дыйкандарга үйрөтүп, ошолорду өстүрөлү деп атат. 1 жыл тигилген клубника мисалы 3 жылга чейин түшүм берет, 3 жылдан кийин аны жаңыртууга алып келет. Азыр агай кечире сөзүңүздү бөлөм да. Буга чейин айттыңыз да, мисалы, ооба бизде жана буудайдын сапаты төмөн депчи. Ошол эле учурда биз сунуш берип атабыз, пахтанын аянтын көбөйтөйлү депчи. Балким ошол буудайдын биз деле жакшы сортторун алып келебиз, сапатындай жакшы үрөндүн жаңы түрлөрүн алып келебиз. Ошондой кылса мүмкүнчүлүк бар беле, же биз сөзсүз эле пахтанын аянтын көбөйтүшүбүз керек болуп атабы? Жыйынтыкта да, мисалы, изилдөөдө силердин жумушуңарда. Араван менен Кара Суу районуна эгин эктирип, элди кыйнай берүүнүн кереги жок. Бул жерде жер шарты башка. Элдин дагы шарты башка. Рас бул жерде аба ырайы, башка факторлор бар да. Жер ошол пахта өндүрүүгө ыңгайлуу болуп аткандан кийин биз көбүн эсе пахта өндүрүүгө өтүшүбүз керек. Бул жанагы айыл чарба продукцияларынын өндүрүүнүн кластердик методуна өтүп атабыз. Мына биз кошуна Андижан, Наманган, Фергана облустарын Өзбекстан Республикасынан кыдырып барып, ошол жерде окууларда, семинарларда көрүп атабыз да. Кластердик системага өтүшүбүз керек. Биз пахтаны өндүргөндөн баштап, ошол жерге эккенден баштап, анын терими өндүрүп, заводко өткөрүп, завод анан ошол жерден иштетип чыгып туруп, материал кылып, кайра ошол материалдан даяр продукция тигилип, анан базарга чыгуу деген нерсени айтат да кластердик система. Биз ошого жетишибиз керек. Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, көз тийбесин, мына пахта заводдору Кара Суу районунда четинен ачылып атат. Мына жакында эле дагы бир пахта заводу ачылды. Азыр 5 завод иштеп атат Кара Суу районунун аймагында. Демек, заводдор ачылып аткандан кийин ишкер ошол өзүнүн акчасын пахта заводуна салып аткандан кийин, демек, дүйнөлүк рынокто пахтанын баасы, орду бар. Биз ошон үчүн азыр пахта менен камсыз кылуу боюнча заводдор өздөрү үрөндөрүн алып берип атышат, мисалы дыйкандарга. Дары дармегин алып берип атышат, баягы жерге себе турган жер семирткичтерин, башкаларын. Анан ошонун негизинде дыйканга өстүртүп, анан күздө кайра ошол пахтаны өздөрү сатып алат. Дыйкан дагы ишенимдүү. Мен быйыл пахтаны эге турган болсом, кийинки жылы менин пахтам өтөбү, өтпөй калабы деген дыйканда коркунуч жок. Өткөзүп атат. Мына быйылкы жылды, былтыркы жылдын баасын алалык, мына 105 сомдон болгондо дыйкандарга эң сонун пайда берди да пахта. Быйылкы жылы дагы мына стартовый азыркы баасы 95 сомдон кетип атат. Быйылкы жылы деле баштапкы баасы, мындан да жогорулашы мүмкүн. Анан эми бул акырындап жүрүп отуруп, азыр пахта терими дагы күчөйүп башка болот, ошентип отуруп анан бир 110 сом, 115 сомго быйыл чыгат деген прогноз бар. Эгер дагы чыга турган болсо, дыйкан дагы пайдасын көрөт. Эмнеси жаман, мисалы. Азыр ушул системага өтөлү деп атабыз. Биз айыл чарбасында мындай экен да, анализ жок да. Анализ жок. Айыл чарба департаменттери иштейт райондордо, айыл чарба департаменттери, аларда же штаты жок,
ал жерде отура турган киши жок да, мындай маркетинг бөлүмү жок да. Быйылкы жылы ошол мына кошуна Өзбекстандын рыногун анализ жүргүзүп, кошуна Тажикстандын рыногун анализ жүргүзүп, ал жерде аба ырайы кандай болот, быйыл эмнени аз экти алар, эмнени көп экти, эгер дүйнөлүк рынокко биз чыгара турган болсок, ошол өлкөгө кийинки жылкыга эмнени өстүрүп алып барсак аларга баасы көтөрүлөт, башка болот, керек болот деген жөн эле бир анализ, маркетинг жүргүзүлбөйт экен дагы. Бул боюнча штаттагы жок, башка дагы жок. Биз азыр ошону сураналы деп атабыз. Жок дегенде ушул бир маркетинг борборлорун түзбөсөк, айыл чарба департаменттеринин алдындабы же өзүнчө кылыппы, айыл чарбасында мындай айыл чарбасына жерге болгон мамилени өзгөртпөсөк, биз илгеркидей эле койдун туягын карап эле санын санап жүрө бергендей эле кете беребиз да, мындан өнүгүү болбойт. Анан негизи жана дыйкандар көпчүлүк эле жана алган түшүмүнөн айыл чарба продукциясынан жана чыгымга учурагандар айтып берет да, ушу биз жаздын башында жер семирткичти кымбат алганбыз, же жаздын башында биз үрөндү кымбат алганбыз, анан баа кийин эле түшүп кетти депчи. Негизи ушул баягы дыйканчылык иштери башталар алдында бизде мындай кандай иштер жүргүзүлүп атат? Азыр өзүңүз айткандай ал жакта деле анализ болдубу? Чын эле же дыйкандар ушул жазда жер семирткич, үрөн же күйүүчү майдан бизде аксап калып атабы баасынан? Мындайда күйүүчү майга келгенибизде биз чындыкты моюнга алышыбыз керек. Биз эми башка жактан күйүүчү майды сатып алуучу өлкөбүз. Бул жерде биз канчалык аракет кылбайлы, биздин колубузда туруп, ал биздин мамлекеттик деңгээлдеги чечиле турган маселе эмес ички. Бул сырткы күчтөрдөн, сырткы базарды баасынан көз каранды нерсе. Себеби биз күйүүчү майдын бардыгын сырттан сатып алып атабыз. Мына жер маселесине келгенде, жердин сапатын айталык. Мына жердин сапаты биз бүгүнкү күндө мына быйылкы жылда кыдырып көргөн анализибиздин жыйынтыгы менен биз азыр аналитикалык справка дайындап атабыз министрлер кабинетине. Таптакыр өлгөн жерлерибиздин сапаты жок. Себеби жерлер монокультурный болуп кеткен дагы, бардыгы бир эле эмеде 10 жылдап, 15 жылдап айдап атышат. Анан ал жерге бергенде эң эле жемеси түшүм алабыз деген эле түшүнүк менен химикаттардын бүт бардыгын сейип атабыз. Биз жалаң уже азотторду эле бере берет экенбиз жерге. Топурактын анализин алган дыйкан жок. Топурактын анализин алган керек болсо мына үрөн чарбаларын айталы, жеке дыйкандардын ичине биз кийлигише албайбыз да. Сен топурак ал, анан анализ бер, эртең муну кыл, тигини кыл деген нерсени жеке адамдын эмесине түздөн түз кийлигишүү кыйын. Биз мамлекеттик үрөн чарбаларын кыдырып көргөнүбүздө сурап атабыз барып. Топурактан анализ барбы десе, жок көпчүлүгүндө. Биздин өзүбүздө Ош облусунун аймагында, Кара Суу районунун аймагында, Кашкар Кыштак айылында атайын лаборатория бар. Ошол топуракты дыйкан алып келе турган болсо, топурактын анализин чыгарып берет. Сиздин жериңизге мынча азот бар экен, мынча экен, эми азыр органикалык жер семирткичтерге өтүшүбүз керек деген нерселердин бүт бардыгын чыгарып, эсебин чыгарып, анан баланс кылып берет. Анан ошого жараша дыйкан жер семирткичтерди себиш керек. Анан бизде дагы эң жакшы мүмкүнчүлүк Кыргызстанда, эми бул дүйнө жүзү боюнча биз ошол экологиялык таза айыл чарба продукциясын өндүрүүнү бренд кылып ала турган мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бүт бизди карап отурат. Кыргызстанда таза эмелер келет, ошентип өндүрсө болот деп. Биз өзүбүз жерлерибиздин бүт бардыгын жана химиялык жер семирткичтер менен талкалап алдык. Өткөндө ошол дыйкандар менен жана штабта, областтык штаб өткөндө органикалык жер семирткичтерди жасап аткан биздин ишкерлерибиз дагы келди. Органикалык жер семирткич менен толук камсыз кылганга бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүбүз бар деп атат. Областтын деңгээлинде биз камсыз кыла алабыз. Биз менен келишим түшсө, дыйкан башка калса биз органикалык жер семирткичти беребиз. Ошол эртеңки күнү түшүмдүн көтөрүлүшүнө канча пайыз болооруна чейин кепилдик беребиз деп атат алар. Органикалык жер семирткичтерди дагы иштете турган ишкерлерди дайындап чыгабыз, окутабыз, башка кылабыз деп атат. Биз бүгүнкү күндө чындыкты моюнга алышыбыз керек дагы. Баягы илгерки статистиканы эле кагазды көтөрүп алып, биринчиден өзүбүздү алдап, экинчиден элди алдап, үчүнчүдөн мамлекетти алдабай эле чындыкты моюнга алып, биз ачыгын айтып, бир сунуш киргизбесек, мындан ары айыл чарбаны жакшы жолго салып кетүү мүмкүн эмес. Сунуштун албетте таяктын эки учу бар. Бир учу бизде болсо, бир учу бош турат. Мүмкүн эртең ошол сунушубуз жакшы ишке ашпай кала турган болсо, таяк кайра өзүбүздүн башыбызга келип тиет. Эгерде ошентип эле биз таяктын башыбызга келип тиешинен коркуп отура берсек, эски кагаздар менен эле, анда эски кагаз менен эле дагы 30 жыл жашай беребиз. Мындай айыл чарбасы таптакыр башка жака өнүгүп, бир түшүмдүүлүк көбөйүп кетет деп айтыш кыйын. Ошондуктан өзгөртүү киргизишибиз керек. Ооба, өзүңүз айтып атасыз, мисалы, биз сандар менен иштеп калдык, же айыл чарба министрлигинде өкмөт отчет тапшырып атабыз, мынанча жерге дыйканчылык кылдык, анан ушунча үрөндү жыйнап алдык депчи.
Анан өзүңүз айткандай, ооба көпчүлүк балким айыл чарба продукцияларынын сапаты төмөн же биз өзүбүз гана колдонуп тим болбосо же экспортко чыгарууга дагы талапка жооп бербейт депчи. Бул жагынан биз мисалы ооба сандар менен иштеп атсак, анан сапатка көңүл бурбай атсак, жердин сапатын таптакыр эле мындай көзгө илбей атсак, анан эптеп эми 1 гектар жерден болду болбоду түшүм жыйнап алдык. Анын сатуу маселеси, экспортко чыгаруу бизде кандай болуп атат облуста? Мына Шабдалы эгүү боюнча бизге Түркиядан ишкерлер келди. Булар Өзбекстанда, Наманган облусунда азыр 120 гектар жерде иш кылып атышат экен. Алар Шабдалы эгүү менен бизге сунушу менен келди. Биз Кара Суу районунда ишкердин 180 гектар жери бар. Ошол 180 гектар жеринде мына быйылкы жылы 10 гектар жерин 10 миллион сом тегерегинде акча кетет экен. Ошол жерге үлгү катары, эксперимент катары Шабдалыны эгип баштайбыз деп атабыз. Мына бир 10 күндөн ар жак бер жагында Кудай буйрса башталат. Алар айтып атат, силер өндүргөн Шабдалыны биз өзүбүз $2,5 алып кетебиз деп атат. Өзүбүз рынокко алып чыгып сатабыз деп атат. Жер бергиле. Эмне проблема десек айтат, жер бергиле. Жер болсо биз ошол жерге иштетип, Шабдалынын жаңы уруктарын алып келип ошол жерге эгип, анан ошонун натыйжасында толугу менен ошол дыйкандын мээнетин актай турган иш чара жүргүзөбүз деп атат. Биз ушундай нерсеге өтүшүбүз керек. Дыйкан өзү өндүрүп аткан нерсе эртең канча болот? Ошол эле картошканын баасы эртең канча болот? Картошканы каяка сата алабыз, каяка чыгарабыз деген маселе өтө чоң туруп атат. Мына быйылкы жылы пияздын баасы 45 сом, 50 сом. Азыр бүгүнкү күндө дагы. Былтыркы жылы 20 сом, 18 сомдон болгон. 45 сом болгон жылда эле биз сүйүнүп, окумуш болду дейбиз, дагы элдин бардыгы, дыйкандын бардыгы пияздын айдайт. Кийинки жылы күзгө келгенде баа 18 сомго түшөт. Ошо менен дыйкан байкуш баягы чыканагын иштейт дагы. Быйыл болбой калды деп отуруп калат. Ошон үчүн биз анализ жүргүзүү кызматын түзүп, ушу айрыкча айыл чарба багытына жана мониторинг жүргүзө турган борборлорду ачпасак, атайын адистер болбосо, бул тармакта алдын ала базарды билип иштей турган адистер болбосо, базар баасы кандай болоорун түшүнө тургандар болбосо, бул тармакта иш жүргүзүү өтө кыйын. Себеп дегенде биз жумулган көз менен кетип атабыз. Эми чындыкты моюнга алышыбыз керек. Бүгүнкү күндө жумулган эле көзүбүз таңылган боюнча эле ура менен колубузга тийген үрөндү сээп, колубузга тийген эптеп арзан күйүүчү май менен таап алып ошону иштетип, андан кийин барып анан кийин күзгө Кудай берсе болуп калат, бербесе болбой калат деген нерсе менен кетип атабыз да. Ошон үчүн биз жанагы сунуш дайындап, атайын чыгып атканыбызда негизги учуру дагы ушуга туура келет да. Биз бир өзгөртүү киргизели деп атабыз. Бизге мүмкүнчүлүк бергиле, биз өзгөртүү киргизели деп. Мына өзүңүздөр билесиздер, Өзгөн районунда балык чарбасы бар. 168 гектар жери менен, эгер жаңылышпасам, бир 19 көлмөсү бар. Ошону менен балык чарбасы турат. Эми өткөндө биз текшерүүгө бардык, атайын текшерүү кылып балык чарбасына барганыбызда таптакыр эле максатсыз пайдаланат. Балык чарбасына мыйзам түрүндө алардын суу алуусуна бекер да, мыйзамда каралып калган. Суу аларга бекер келиш керек. Алар ошол бекер сууну алып, балык көлдөрүнүн бүт бардыгына шалы эгип таштаган. Күрүчтөр дыйкандарга арендага берген, 1 гектар жерин 45 000 сомдон берет. 1 гектар жерин. Кийинки жылкыга ошол дыйкандар арызданып келди, биз ошондон кийин көрүп калдык, ал жерде ошондон кийин билип калдык. 60 000 сомго чыгаруу боюнча балык чарбасынын жетекчиси маселе көтөрүп атат экен. Кийинки жылга 1 гектар жерди 60 000 сомдон берем деп. Мына бүгүнкү күндө биздин айыл өкмөттөр 1 гектар жерди арендага бере турган болсо, 2 000 сомдон эң жакшысы 5 000 сомго чейин берет. Бул жерде 45 000 сомдон 60 000 сомго чейин берилип, бирок андан түшкөн пайда бир дагы тыйын өкмөткө кетпейт. Суусу бекер, бардыгы бекер. Эмне десе балык чарбасы деп калган. Максаттуу түрдө балык чарбасы болуп иштей турган болсо, ал жерге суу бекер берилиш керек. Эгерде ал арендага берип, шалы эгип, дыйкандардан 45 000 сомдон акча алып атса, анда эмне үчүн ал мамлекеттин суусун бекер пайдаланыш керек? Мисалы, балык чарбалы өзү көл куруп, өзү мөңгүн эритип келип суу алып келип аткан жери жок да, ал мамлекеттин суусун пайдаланып атат.
эч кандай эмеси жок. Дыйкандар жайдын убагында жакшы билесиздер, суу үчүн уруштар болуп, мушташтар болуп, жетишпей канча деген кыйынчылык тартып атабыз. Ошол учурда аларга түптү суу келет дагы, арендага жерин берет, акчасын алат. Бир тыйын пайдасы жок чарбада. Барсаң, ага кетти, буга кетти, тигин оңдодук, муну оңдодук. Максат балык өстүрүш керек да. Өстүрүп аткан балыгы жок. Айтсаң, личинкаларды салдык дейт, миллиондон айтат. Миллиондон деги ылдыйы жок. Миллионду салдык, миллионду берген салдык дейт. Көлдү карасаң капкара суу турат, анын ичинде миллион балык барбы жокпу, аны эсептеп чыгыш кыйын. Ошондой жерлерди мына мен өткөндө Бакыт Эргеш Төрөбаев биздин облуска келгенде ыйгарым укуктуу өкүл менен ошол сунушту киргиздик. Ошол балык чарбасын анда өзгөртөлүк. Эгерде максаттуу ошол балык чарбасын өстүрүү колунан келбей жатса, анда ошол жерди мамлекеттик жеке жанагы ишкерлик боюнча ГЧП деп коебуз, ошол программага киргизип туруп ишкерлерге берелик, анда иштейм деген ишкерлер болсо ошону иштесин. Болбосо ал жерди максаттуу пайдаланбаса, анда ошол жанагы арендага берип аткан башка бүт эмелердин бардыгын төлөй турган кылып, акчасы мамлекетке түшө турган кылып, ошол чарба пайда бере тургандай чарба кылып туруп, бир өзгөртүүгө алып келели деп а киши макулдугун берип, азыр бизден аналитикалык кат күтүп атат, биз дайындап атабыз. Кийинки келерки аптада Кудай тынччылыгын берсе, ден соолук берсе, атайын областтык комиссия түзүлүп, баардык кызматтар менен барып ушу балык чарбасын жөнүндө аналитикалык анализ жасап келебиз дагы, справканы алып чыгабыз. Ал жерге дагы Кудай буйруса өзгөртүү киргизебиз. Демек, ошол силердин текшериңөрдө, силердин көзөмөлүңөрдө, мисалы өкмөткө сунуш берерде арендага берилеби, мындай кайсыл жерде колдонуп жатат, ал дыйкан максаттуу колдонуш керек, жакшы түшүм алыш керек, мамлекетке дагы пайдасы менен өзү дагы жакшы пайда алыш керек. Эми мына үрөөн чарбаларын эле айталы, жөн эле мамлекеттик үрөөн чарбалары. Буларга бардык жагынан жеңилдиктер каралган. Салыгынан да, суга суусунан да, башкасынан да ушуларга биринчи берилет, дыйкандарга кое турат дагы, ушуларга биринчи берилип, ошол чарбалар жерлери сугарылгандан кийин анан дыйкандарга берилип баштайт. Бүт мүмкүнчүлүктү пайдаланып келген күндө дагы алардын ишинде жыйынтык чыкпайт. Жөн эле. Пактаны үрөөнүн өстүрүүчү чарбабызда пактанын үрөөнү жок. Эгинин эгип алган, тиги жүгөрүсүн эгип алган, көп жылдык чөп эгип алган, анан өзүнүн пайдасына. Анан ал өзүнүн эле пайдасы. Ал жерде мамлекетке бир тыйын түшүп же ошол үрөөн чарбалары бир тегереги оңдолуп кеткен эчтеке жок. Советтер Союзунан калган эле баягы имараттар ошол менен турат. Советтер Союзунан калган бузулуп талкаланган техникалары турат ошол менен эле. Не десе иштеп атабыз. Биз иштеп атабыз, биз кылып атабыз дейт. Бирок жыйынтыгы жок болуп атпайбы? Иштеп атат, көрүп атабыз, мээнет кылып атат, башка кылып атат. Бирок бүт бардыгы максатсыз болуп атат да. Азыр ошонун бардыгын анализ жүргүзүп, бүт ошол үрөөн чарбалардын бардыгын жерлерин тактап, кайсыл багытта үрөөн чарба болсо ошол багытта аласың деген тапшырманы коюп атабыз. Анан 17 жылдап, 18 жылдап башкарып отурган жетекчилери бар экен, мисалы үрөөн чарбалар. Эми 17 жылда оңдобогон үрөөн чарбаны ал качан оңдойт? Ошондой жетекчилерине биз азыр сунуш дайындап атабыз. Үрөөн чарбалардын жетекчилерин эми муну түздөн түз прямой биз алып кое албайт экенбиз. Себеби мыйзам азыр башка айыл чарба министрлигине гана сунуш беребиз. Айыл чарба министрлигинин өзүнүн алдында департаменти бар, анан аларга түшүп, ошону менен буйрук ал жактан келиш керек. Биз бүгүнкү күндө сунуш дайындап атабыз. Айыл чарба департаменттеринин райондогу башчыларына, эки райондун айыл чарба департаментинин башчыларына буларга дагы сунуш дайындадык. 11 жылдан 12 жылдап 15 жылдап отурат, бирок райондун ичинде айыл чарба багытындагы бир өзгөрүү жок. Түздөн түз бир инвестиция тартып, айыл чарбасыбы, мал чарбасыбы ушуну бир оңдойлу, түзөйлү деген бир дагы сунуш киргизилген эмес. Баары эле креслосунан коркот. Баягы орусда жакшы сөз бар го, баягы инициатива наказуема дегенде, идея наказуема. Эртең ошону айтып алып, анан кайра балясына кыламбы деп эле, эртең анан менин кызматыман алып койсом эмне кылам деп бүт эле ушу чоочу эле кете берсин. Мага эле керекпи бул кагаз менен эптеп жазып атабыз, кутулабыз деген баягы илгерки түшүнүк менен эле келатканда. Кызматтарынан алуу боюнча азыр сунуш жасабыз, мына дайындап атабыз. Айыл чарба министрлигине дагы, министрлер кабинетине дагы ушул маселелерди чечкенге жардам бериңиздер деп биз сунуштарыбызды жөнөтөбүз буюрса. Өзгөртүү сөз жок, киргизишибиз керек. Эгер бүгүнкүдөй көз караш, бүгүнкүдөй түшүнүк, бүгүнкүдөй мамиле менен кете бере турган болсок, дагы 30 жыл жашасак деле айыл чарбасы ушул жерде калат, ушундай боюнча калат, жерлердин сапаты мындан дагы талкаланат, жок болот. Импортко көз каранды болобуз. Эртең анан жерибиз жок болсо, эчтекебиз калбаса, кайяканан эгиндерди эгебиз, азык түлүк коопсуздугун каяктан камсыз кылабыз деген маселелер өтө көп да.
Анан эми негизи ошол дыйкандардын мындай баардыгыбыз эле билип келаткан маселе жеңилдетилген насыя аябай эле көйгөй болду да. Жаздан бери ошол баягы Айыл чарба министрлиги отчет берип турганда деле бул жакта банкта кезекке тургандар мындай убагында ала албай калдык, ал ушул 6% насыя пайдасы тийбей калды, биз иштете албадык же ушул айыл чарба багытында өзүбүздүн мындай дыйканчылыгыбызды өнүктүрө албай калдык деп мындай чырылдап жүрүштү да дыйкандарчы. Анан бул жаатка дагы көз салдыңыздарбы? Маселе эмнеде болуп жатты, мисалы Ош облусун карасак? Мына өзүңүздөргө маалым болгондой, президентибиз ушул тапшырманы коюп, ошол айыл чарба багытын айрыкча мамлекет тарабынан каржыланып аткан акчанын артынан түшкүлө деп өзүңүздөр билесиздер, улуттук коопсуздук кызматынын жетекчиси Камчыбек Кыдыршаевке өзү папкаларды берип талап койгон. Анан ошонун натыйжасында мына текшерүү жүргөндөн кийин айыл чарба ошол жанагы айыл банктын именно кредиттик бөлүмүнүн башчысы кармалып, мынакей акыры өлүм менен да аяктап кеткен учурлар болбодубу эмесинде. Бүт жерде махинация болуп келген. Бардыгында. Президент ошон үчүн көрүп, ошону угуп билгенден кийин анан талапты койгон. Дыйкандарга көп жерде ошол талаптарына жооп бербейт. Банктар мисалы алат дагы ал жерге өздөрүнүн шартын коет. Эми бул банк өзүнүн коопсуздугун карайт. Анан ал залогун коет, башкасын коет. Айтып келгенде эле дыйкан байкуш ал жерден барып ал 6% ала албайт. Себеп дегенде алайын десе залог кой дейт. Залог коеюн десе дыйкандын мисалы Чоңалайдагы дыйкандын үйү ал залогдун баасына дагы турбайт. Ошол коюлган залогдун баасы алып аткан кредиттин жарым баасын жабыш керек. Банктардын талабы ушунда. Ага жетпесе, анда банк да айтат, кечирип кой, биздин коопсуздугубуз бар. Ошондуктан бере албайбыз дейт дагы. Көпчүлүк дыйкандар сыртта калып кетет. Анан кийин социалдык тармактарга чейин чыгып кетти го. Чоң-чоң чарбалар, чоң-чоң мамлекеттик ишмерлердин компаниялары баягы дыйкан баягы 6%, 6% кредиттерди алып кеткендиги боюнча. Биз өткөндө штабка ошол банктардын дагы, мамлекеттик банктардын жетекчилерин дагы чакырдык. Өткөндө ошол министрлик кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Бакыт Эргеш Төрөбаев келгенде дагы, орун басары Төрөбаев келгенде дагы ал киши дагы ошо мамлекеттик банктарга талап койду. Дыйкандар менен сүйлөшүп, жана пахта заводунун ээлери менен жолугушуу болгондо, пахта заводунун ээлери ошо банктарга карата бир топ көйгөйлөрдү айтышты. Ошонун амесинде ал киши дагы талабын койду. Өзгөрткүлө, мамилени өзгөрткүлө, шартыңарды жеңилдеткиле деген талаптарды койду. Биз өткөндө штабта дагы айттык бул боюнча. Алар бир сире карап чыгып, эми аларда деле банктын коопсуздугу деген да чоң маселе. Ошонун бардыгын карап жетекчилик менен макулдашып, биз ошо шарттарын жеңилдетүү жагын карайбыз деген тапшырманы алышты. Эми азыр көрөбүз канчалык деңгээлде бул маселе чечилет. Алардын мындай алганда банктагы жетекчилердин ошол жердеги тийиштүү адамдардын абийириндеги нерсе да бул. Рахмат, эми сиз менен айыл чарба жаатында бул эми негизи бүтпөгөн тема, дагы бир мындай көбүрөөк маектесек болмок, бирок биздин убактыбыз өз соңуна чыгып баратат. Урмат, сизге ыраазычылык билдирели келип бергениңизге. Урматтуу көрөрмандар, биз айыл чарба жаатында түшүм жыйноо, аны сатыкка коюу, кантип мындай сапаттуу биз үрөн ала алабыз, айыл чарба продукциясын ала алабыз, ушул жаатта Ош облусундагы маселени көтөрдүк. Ал үчүн биздин студияга Данияр Жаныкулов агайыбыз келип берди, президенттин Ош облусундагы ыйгарым укук өкүлүнүн орун басары.